Эмне болду, кайда кетти ал убадалар, кайда? Мындай жарыялап коюш керек да, туура. 35 киши деген көп эмес да, эл билсин да: а мобул мамлекеттин казынасына кол салган экен, бул уур экен, бул каракчы экен, бул тоноп алган экен, бул ээлеп алган экен деп билсин да. Аны эмне чөнтөгүңдө кармап отурасың тизмени? Мүмкүн, убагы келгенде айтар ал жөнүндө дагы. Соода, куруп кеткен соода. Көрдүңбү? Мени колдойсуңбу же колдобойсуңбу же тигинин кейпин кийгиң келип атабы? Соода, куруп кеткен соода. Мына илгерки акылмандар айткан да, соодагерлерди саясатка жолотпош керек деп. Соодагерлерди эмес, соодагерлердин баласын дагы мамлекеттик кызматтарга алчу эмес. Өзгөчө кырды мына кызмат көрсөтө турган сыр КГБга, Ички иштер министрлигине, Тышкы иштер министрлигине эч качан соодагерлерди жакындатчу эмес. Себеп алардын ой жүгүртүүсү башка. А биздин кыргыз саясатчы, бүгүнкү күндөгү жетекчилер бүт соодагер, бүт соода менен жүргөн азаматтар. Алдым, саттым, момунча пайда таптым деген азаматтар ушул жетекчиликке келип калганы, бул бүтүндөй касиеттүү кыргыз элинин кайгысы ушунда жатат. Өздөрү соодагер болгонуна аз келгенсип, элди дагы соодагер кылып атат. Мен момунча берем, мага добуш бересиңби? Мен момунча таратам, сен мага кызмат кылып бересиңби? Момундай кара жумушуң бар экен, ушуну жаап койсом, сен мага ишенимдүү кызмат өткөрүп бересиңби? Саясат эмес, кадр саясаты эмес, бул соода саясаты. Бул саттым, алдым, ушундай саясат.